Облусунан келгенмин. О, Балыкчыга бир ун завод, нары чоң сарай дейт экен, сарай, ошолордо стройкада иштеп жүрдүм. Бул Адахан Мадумаровду бияка алып келсе, Адахан Мадумаров ушунчалык катык айтканны айткан, дегенни деген. Муну кийин аксакалдар чакырып алып: «Мыналарды көр, энеңди скейин, бир нормальный иштебесең, сен ам ушун сени тыгып эле таш бараңга алып өлтүрөбүз», — деп эле неме кылыш керек. Ражабалиев бир айылга барып агитация кылбады, бир айылга бир маанчалык сүрөт таратпады. Төлөмүшев Бегали 5000 алганда, 5000 добуш, али телевизор немесини бир өчүрүп, кайтып жандырды го, ошондо биз алды дек, 10 кандидатура, калганы 1500, 700, 800, ошо неме 1400 иде. Ражабалиев 1400 добуш барды. Сразу өчүп жанганда эле онуку 6000 болуп калды, биздики 5500, вай, 10 000 болду. Эл бизди колдоду, добушту ол алды. Ол таможняны 260 миллион жеп, канча камерада жатып чыгып, 11 миллион төлөп чыккан баланы апарып парламентке, одномандатныйга депутат кылып койду. Каякта мында акыйкат? Анан көнүм калды. Эвка, сен билбейсиң го, мен до конца ургам. Атамбаевдарды баштап мен таш ыргытып, ошо трибунадан али Бабанов, ушуларды, Сапар Исаков, баардыгы чыгып, аз маз калды Садырды илип кеткенге, аз маз эле калды. Эшикти тосуп балдарды, ошондо мен билем да, криминалдардан Карышкыр Боха дегени бар экен дагы, жаш бала азыр. О, бир чоң бохасы өлүп, жок болуп кетиптир. Бул Боха дегени бар экен көлдөн. Ушулар көпчүлүк балдар пистолеттерин мынтип такап туруп элди тараттылар. Ошондо биз баары дек мына ушуяк далиме таш тийген бекен, кирпич тийген бекен, колумду 3 ай көтөрө албай жүрдүм. Ниет кылганда Сиз жанагы немени, Сурабалдиевани урган аксакалга окшош экенсиз. Биз шакалдар деген сөз менен чыккан. О, билесиңби, азыр шакал мода болуп кетти бул парламентте. Мананда сен бир көргүн азыр, кудай кааласа, жеткизем, аман эсен, аман эсен жеткизем сени. Ошондо жана Сурабалдиевани урган сиз ошондо э? Мен аркасынан жетип чаптым. Кийин кечирип жиберди мени, кечирди. Аксакал эмоцияга алынды деди. Мана ушунда Шералиев дегенди тапканда мен сүрөйүн. Бул Мадумаровго сиздин оюңуз кандай эми? Адахан Мадумаров өтө жакшы кадр, просто муну жакын жолотпойттур да. Жолотпойт э? Жакын жолотпойттур. Мана, мананы тыңша, ука. Мана ушунда менмин. Шакал деген сөз ушунда чыккан буларга. Энеңди сизге. Мен укканмын, ошол жерде бар элем. Сиз Садыр Жапаров деп катуу айткан экенсиз дачы. Катуу сиз колдогон экенсиз. Катуу колдогонмун. Азырчы? Онан кийин түрмөгө эки кызыбызды ал тажиктар, биз границада турабыз да, тажиктар ана Чалдыбарда бир героин саткан миллионер тажик бар экен. Мен 30 жыл, төрт балам Россияда иштейт, үч уулум, бир кызым, 12 балам бар. Мен кутка тура албай жатам. Энесизге Россияда иштейттер, ушу той пойго жумшап жок. Энеңизге кече качып кетиптир, 62 гектар жери бар, үй, особняк, дагы жатып алыптыр, каймак жеп. Биздин эки кызды мына Калыс Ордодон апарып пишат кылып да тыгыптыр. Немеге, түрмөгө кесип. Анан Дара зонасынын эли, аксакалдар анан мага келдилер. Мен айттым: мен же 3 жыл срок алам, же чыгарам кызыңарды. Анан мындай жаман катуу сөздөрдү айттым да: «Э, Садыр Жапаров, ушулбу, — дедим, — бизге берген сөзүң? Бул эмне болуп атат? Бул сот, прокурорлорду жок кылам дедиң де, буларың, — дедим, — мыналар менен героин сатып тайраңдайттар», — десем, эрегиске эртеси Садыр кабыл алды. Кабыл алып, кыздар чыгарып көрдү. Эки кызыбызды, бирөөгө 10 жыл, бирөөгө 7 жыл түрмөгө катты. Алып келип, түрмөдөн кайтарып, актап, интернеттен тазалап чыгарып берди. Ошончолук кызмат кылды, баягы сөзүмө. Бирок азыр эми кандай? Азыр энди мен Колдооңуз кандай? Жок, азыр энди көңүлүм калып отурат. Эй, мындай кылбаш керек. Мисал, мен бир мисал, мен артист эмесмин, просто мамлекетте келечек. Мен мына уже 56-жылкы болом, 66 жашка кирдим. 4 жыл уже биздикин 15 кетти, 15 адам өлдү биздин классташтардан. Энеңсизге, мен ушу неберелерим эмне болот? Аркамдан дуба кылабы же кул болуп калабы деген ой келет да. Мынанда бул иштей албады ука. Эмне үчүн бөлдү элди? Экиге бөлдү. Ош жактан эч кимди көтөрбөдү. Менин оюм мындай: Мелис Мырзахматов ушу Ошту гүлдөтүп жиберди де, ону мана Сооронбектин укасы Асылбек ошо Алай гостиницасынын үстүнөн тарткылашып, мафия ошонон дейт деп, көтүгө тээп качырып жибердилер муну Дубайга. Мелис Мырзахматовду алып кел, мынандай бир конкретный мындай жаштардан алып келгин дагы иштет. Адахан Мадумаровго же спикерликти бер. Ош жактан эч ким жок азыр. Эрте Ош турса, мен гарантия берем, 2000 адам чыкса, көтүгө манан бир портер таш. 18 крыльчатка менен Сооронбекти кууп чыкты. 18 крыльчатканы мен өзүм талкалаганмын. Чын ачык, 18 крыльчатка менен мен талкалаганмын. Ошону апарып балдарга бергенмин. Ургандар олордо көк жип, биздеки көк, олордуку сары жип байлап алган деле. Уруп, кубалап жок кылдык го. ГАИлери взяточник, баягы прокурорлор баягы эле. Лимончини өлтүрүп койгон экен атасыны. Жаш баланы журналисттер чыгарып атат. Лимончи деген бир черный бар экен, атасыны дагы бирөөдү кошуп кыйнап өлтүргөн экен. Баласы менен мушташып кеткенде баласы сайып өлтүрдү. Медаль бериш керек эди ошондойго, черныйны жок кылыш үчүн. Анан эле Лимон, ошо баягы кишинин баласы түрмөдө жатат. Кана акыйкаттык? Эй, энеңди сикейин. Мен баштасамбы тажикти? Мен айтканмын Садырга: мага 100 эле адам бергин, 100 адам бергин, автомат бергин, мен Тажикстанды 3 күндө Душанбеге кирип барайын, энеңди сикейин деп. 3 күндө алам. Тажикти 80% тажик мени колдойт. Армияны мен тажиктен түзөмүн, мени колдойт тажиктер. Эмомали уже надоел кылды элди, чумосун чыгарып жиберди. Давлениең көтөрүлөт да, энеңизге. Бир күнү мына ушундай келип, мына жерден бурулсам, анан да ГАИ тутуп алыптыр мени. «Сен анан бурулдуң», — дейт. Анан бурулам дедим, эмне кылайын? Жолду эмне үчүн оңдодуңар дейт. Мен мына жерде эле кайрылайын. Каяктан эле кайрыла. Неме?